Баарыбыздар Нооруз байрамыңыздар менен чын дилден куттуктайбыз. Ар бир үйдө тынччылык, асманыбыз ачык болсун. Баракелде. Келиңиздер эми, бүгүн мынакей ушундай жакшы күндө биз сиздер менен жолугушуп отурганыбыз, бул өзү чексиз бакыт. Мен жандуу бир ыр аткарып берейин деп атам апалар үчүн. Ай, ушул сени кей берген энемсиң, мени ойлоп далай кайгы жегенсиң. Мен кетерде беттен өп, кучактап, кагылайын, каралдым ой, кайраттуу жүр дегенсиң. Алтыным энем, өмүрдү берген, кагылайын, каралдым ой, кайраттуу жүр дегенсиң. Энеке бай, айтканыңдан жазбадым, мен эмесмин, мен мурунку башкамын. Тентек мүнөз, бала кыял жоругум, ишен, эне, ишенип кой, эми такыр башкамын. Алтыным энем, өмүрдү берген, ишен, эне, ишенип кой, эми такыр башкамын, ай, башкамын. Апалар, сиздерге таазим. Бали, Айбек мырза ырдап атса, мен да ырдагым келип кетти. Бир куплет. Эки куплет. Манастан чубак экен бекен. Нурдөлөт Копоевго кол чаап, колдоп коелу. Баардыгыбызда жарык дүйнөгө алып келген энелер бар болсун, э. Ооба, мен дагы 17 баланы төрөп өстүргөн апамды да эстеп кеттим. Бир чыгарма ушул залда отурган апаларга арнайм. Тамчыдай денедеги сүтүң менен талпынтып, ак бешикке баккан энем, нуруңа, мээримиңе магдыратып, маңдайда менин батпас күнүм элең. Асыл энем, таалайым, менин энем, жыргалымсың, бакытымсың, сүйүктүү менин энем. Чындыгында эле эне темасына кайрылбаган бир дагы инсан болбосо керек. Ошондуктан апалар бар болсун, э. Албетте, биздин өнөктөшүбүздү, кесиптешибизди Элмараны да чакыралы, татынакай нерселерди. Светит незнакомая звезда. Мына. Снова мы оторваны от дома. Снова между нами города, взлетные огни аэродромов. Нам бы только выучиться ждать. Надо быть спокойным и упрямым, чтоб порой от жизни получать радости скупые телеграммы. Надежда, мой компас земной, а удача — награда за смелость, а песни довольно одной, чтоб только о доме мне пелось. Мына, алып баруучулардын ырдаганына кол чаап, колдоп койбойлубу. Айбек ырдады, Нурдөөлөт ырдады, мен да чыдабай кеттим. Эми убактыбыздын калган бөлүгүн үчөөбүздүн сольный концертибизди өткөрө берели, э. Баракелде, ыраазычылык, э, бар болгула. Негизи эле чыгармачылык адамдардын жан дүйнөсү ушундай. Сөзсүз түрдө биз көгүлтүр экранга чыккандан кийин эфир артында ушинтип достор бири бибиз менен бирибиз тамашалашып, жакшылыкта ырдап коебуз. Элмара Турсуналиева, Кыргыз радиосунун алгачкы диджейлеринин бири, дүркүрөтө кол чабуулар. Элмара.